Бисмилла деп, биз бешинчи кабатка чыгып келдик. Катарынан тааныштырайын. Бул негизги бөлмө, ашкана, жуунуп турган бөлмө, ажаткана, сырткы эшик, темир эшик, бронь эшик. Бул жер болсо холл. Мынакей, паркеттер кийгизиптир, обойлор жакшы, ремонт кылбайсыз. Бул негизги бөлмө. Мына жерди алып койсоңуз да болот экен, алып койсоңуз кенен болчудай. Терезелер пластик, газ, свет, суу, отопление, бүт баардыгы жакшы, ремонтко муктаж эмес. Мына жерге болсо бир текчени коет экенсиз кийим кечеге. Сырткы эшик, темир эшик, бронь эшик деп айттым. Бул жак болсо ажаткана. Ажаткана менен жуунуп турган бөлмө экөө эки башка, айлана тегереги кафелде экен. Бул жак болсо жуунуп турган бөлмө. Мынакей, аристон коюлган, бүт баардыгы жакшы. Бул жак ашкана, 55 квадрат метр, 63 000 доллар, түшүп берүү жолу бар. Негизгиси бешинчи этаж, эң ходовой, билесиздер, эки, үч, төрт, беш, газ мына келген, бүт баардыгы жакшы. Мебелдерди алып келесиз, жашайсыз. Терезелер пластик. Мектеп, бала бакча, маршрут каттам, такси каттамда маселе жок, лифттер иштейт. Сизге буйрусун сизге. Достор, бүгүн сиздерге Ошский райондон бир бөлмөнү сунуштайм, бешинчи кабаттан, аябай ходовой. Мектеп, бала бакча, маршрут каттам, такси каттам ыңгайлуу. Могу жер Ошский район, базарчик, Ак Шумкар, KCB банк, Демир банк, бул жагы Салиева кетет. Эмаком турган дом, бүт баардыгы бүткөн, жашоочулар 100%га жашап атат. Бул жагы болсо Дадабай атаны ориентир алсаңыздар болот, Райхан кафеси, ХБК тарапка кетет. Кара Сууга ыңгайлуу, либо жанынан ыңгайлуу. Бешинчи кабаттан бир бөлмө.